Бүгүнкү күндө айрыкча шаар жеринде көпчүлүк элдер ресторан кафелерден тамактанышат. Мына ошол кафелерде элдер үчүн кандай тамактар жасалат? Элдердин организмине пайдалуу тамактар жасалабы деген ой максатта бүгүн биз чыгармачылык жамаатыбыз менен биргеликте шаарыбыздагы Изюм ресторанына келдик. Саламатсыздарбы? Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин наар көрсөтүүсүнүн каарманы сиздерге тааныштыра кетсем, Изюм ресторанынын башкы ашпозчусу Билдарбек Бакытбек уулу. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн теле көрүүчүлөр үчүн эмне жасайбыз? Бүгүнкү теле көрүүчүлөр жасалуучу бул салат жасап беребиз. Балыктан жасалган салат. Корзинканын ичинде деп аталат. Буга кетүүчү продукттун тааныштыра кетелик. Ышталган кызыл балык, брынза, помидор, жумуртка, көк пияз жана балыктын икрасы жана даяр болгон блинчик. Биринчиден блинчикти микроволновканын жардамы менен мындай идиштин үстүнө коюп 5-6 минутада ушундай форма келтирип кургатып алабыз. Демек блинчикти, даяр эле блинчикти микроволновка салып кызытканыбызда ушундай болуп катып калат турбайбы? Ооба, ушундай өзүнүн формасы келип калат. Бул биринчиден жегиликтүү болот, а экинчиден берип аткан маалда кооз суулуураак көрүнөт десек болот да. Буну даярын коюп алабыз жана калган продуктыларды жакыныраак алып баштай берсек. Ардактуу теле көрүүчүлөр, дагы бир эсиңиздерге сала кетсем, бүгүнкү салатка керектелүүчү азык түлүктөрдү бул жерде жумуртка бар экен, анан көк пияз, ышталган семга балыгы экен. Жана ошондой эле помидор, брынза сыры жана ошондой эле блинчик корзинка кооздугу үчүн жасалыптыр. Анан соус үчүн майонез колдонулат жана ошондой эле балыктын икрасы. Ооба, балыктын икрасы. Эмне кылабыз? Эмнеден баштайбыз? Биринчиден сиз мага жардам берсеңиз, мына помидордун ичинде жумшактарын алып салабыз. Себеби бул жумшагын алганыбыздын себеби аралаштырып жатканда суусу чыгып салаттын өңүн бузуп коет да. Ошон үчүн жумшак жерин алып салабыз. Буну негизи камкасе деп аталат. Ич алынган помидордун аты камкасе кылып алабыз. А мен ага чейин кызыл балыкты туурай берсем. Чарчы формасында туурайт дебайсызбы? Чарчы формасында, өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес. Орточо. Көбүнчөсү бул Норвегия ашканасында көбүрөөк жасалат бул салаттар. Себеби Норвегия мындайча биз угушубуз боюнча балыктын, кызыл балыктын өрөнү Норвегия жак болуп калат, мекени. Ошол жакта көп колдонулат. Билдарбек, бош убакыт болгондо майрамдарда дейли, үй бүлө мүчөлөрүнө дагы ушундай өзгөчө тамактарды жасап бересизби? Албетте, майрам күндөрү үй бүлөгө жасап беребиз. Кээде жакшы маана болгон күндө да үй жасап беребиз жакындарыбызга, тааныштарыбызга. Анан сөзсүз түрдө конок келгенде жасасаңыз керек, э? Ооба, конок келгенде да өзүм жасайм. Себеби өзүм ошол ишти иштегенден көнүп калгандыкыбы башка кишиникине алым сынбайт десем болот. Мына демек биздин даяр болуп калыптыр помидорубуз. Бардыгын чарчы түрүндө туурадык. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүнү аягына чейин көрүп бул салатты үйрөнүп алыңыз. Анткени конок келгенде сөзсүз түрдө жасап дасторконго кое турган болсоңуз, бул өзгөчө дасторконго көрк берет. Андан сырткары организм үчүн дагы эң пайдалуу десем жаңылышпаймын. Бул биринчи чарчы формасында, анан кубик формасында туурап турбайбы? Ооба, баардыгын чарчы кубик формасында туурап бүткөн соң муну аралаштырабыз. Баардыгын аралаштырып жана майонез соус менен заправкалайбыз буну. Мынакей. Билдарбек, айтсаңыз, сиз бүгүнкү күндө эмгектенип жаткан ресторанда көбүнесе кайсыл тамактар жасалат? Бизде негизинен бул Изюм ресторанында көп кухнянын тамактары бар. Мындай айта кетсек, 6 кухнянын